Атам мынаны сүйөт да. Тоба кылдым, өзү 100 миңдик болсо керек, бирок жылына бир 200 000 ремонтуна чаптайт. Онаны минбейт, ушуну минет да только. Каратып, мотор саторлору дың мыналы тико. Матиз алып албайсыз десем, Матиз да калбайт, тико минет. Ремонтун айтып атам го, өзү тико 100 000 сомдук болсо, жылына ремонтуна 200-300 миң кетет да. Мына мыналарына дагы бир 5000 сом кетиргидей. Короче, бул менин мойнумда да ремонт, любой ремонту менин мойнумда. Мына айттым го, калтак палтак мына эмне экен? Ана арпа сарпа, любой нерсе жүктөйт. Мына солидол малидол мына эмне экен? Мына коро поро экен. Кыскасы, ушуну карайт.